6-нчы беттеш бул жерде эми албетте Өзбекстандан келген Асан Минабаса, бул кызыл бурчта турган спортчу. Анын боюнун узундугу 378 сантиметр. Уруштун кармаштыруу боюнча өз өлкөсүнүн чемпиону. Андан сырткары бул спортчунун салмагы 71 килограмм. Демек уруштун кармаштыруу боюнча өлкөсүнүн чемпиону болгондон кийин бул спортчу дагы албетте көптөгөн ишеним, үмүттөр менен бул жакка келген. Ал эми анын каршылашы тууралуу айта турган болсок, бул көк бурчтагы спортчу кыргыз өлкөсүнүн мушкери Чыңгыз Асанбай уулу. Боюнунун узундугу 183 сантиметр, салмагы 73 килограмм. W Selection боюнча 2 жолку чемпион, грэплинг боюнча Кыргыз Республикасынын 2017 жылкы чемпиону. 2012 жылы спорттун кармаштыруу боюнча дагы ошол спорт чеберлигин дагы алганын айтсак болот. Чыңгыз бул Талас облусунун кулуну. Анан албетте бул жерде жергиликтүү тургундар дагы Чыңгызды мыкты колдойт, бирок эң негизгиси ал эмес. Эң негизгиси эки мушкердин ортосундагы беттеш. Бул эки мушкер дагы өзлөрүнүн тарыхын, өзлөрүнүн ошол профессионалдык рингдеги көрсөткүчтөрүн жаңылоого мыкты үмүттөрдү арттырууга аракетин көрүшөт. Демек бөлүктүн беттештин биринчи раунду башталды жана эки спортчу эми бул жерде ашыкпастан туура кадамдарды көрүүгө аракеттерин кылууда. Албетте бул жерден спортчулардын эми физикалык гана даярдыктары эмес, психологиялык жактан дагы канчалык деңгээлде даяр экени башкы манини, башкы ролдордун бирин ойнойт. Андыктан канчалык деңгээлде алардын машыктыруучулары күчтүү болсо, ошончолук деңгээлде алардын жеңишке жетүүсү дагы жакыныраак болот десек болчудай. Ашыкпастан мына мынтип эми алыстан гана текшерүүчү соккуларды бири бирине жолдоду. Булардын беттешин көрөрмандар дагы үн чыгарбай бирден менен карап кызыгып турган учур. Албетте эгер деле эки спортчунун кимиси бири бирине мындай тамайыраак соккуларды алса, алар дагы ордунан кыйкыра калып тура калары талашсыз. Жана Чыңгыз Асанбай уулу эми гана мына мынтип дагы бир буту менен соккусун жолдогону менен кайрадан жооптук бутту Асан Минасаба дагы жолдой алган. Мынтип каршылаштар ашыкпастан бири бирин толук байкап билүүгө аракеттерин көрүшүүдө. Негизи көптөгөн мына ушул спортчулар көптөгөн негизи бул ушул спорттун уруш түрүндө эмес, баардык түрүндө эле алгач каршылаштарын карап, каршылаштарын билип түшүнүп, анан андан ары беттештери же болбосо кармаштары уланат. Мынтип эки бүгүнкү беттеште негизинен эле спортчулардын көбү күрөшкө аракет кылбай, мына ошол алыстан эле баардыгы туруп, мына ушул турган абалда соккуларды жолдоп туруп иштегенге аракеттерин көрүшүүдө. Демек мына бул жерде эми Чыңгыз Асанбай уулу мыкты бир ыкма менен бир жыртуу ыкмасын алган жана каршылаштарын көздөй алгачкы соккуларын жолдой алган. Ал эми анын башкы насаатчылары дагы мына ушул рингтин жанына келип алып өз насаатын айтып жаткан дагы көрүүгө болот. Демек бул жерде эми башкы машыктыруучунун айтканы эмес, спортчунун өзүнүн канчалык деңгээлде даярдыгы, канчалык деңгээлде ушул беттешти өткөрүүгө көргөн даярдыктары беттештин тагдырын чечет десек жаңылышпаган болобуз. Демек эки спортчу тең мыкты жетишкендиктерге жеткен. Биз эгерде өзбекстандык спортчу уруштун кармаштыруу боюнча өз өлкөсүнүн чемпиону болсо, бизден спортчу W Selection боюнча 2 жолку чемпион экен дагы бир ирет эсиңиздерге сала кетели. Жана мыкты мүмкүнчүлүк жана кубаттуу соккулар биринин артынан бири орун алып баштаган кези жана бул жерде эми беттеш токтотулабы? Жок, андан ары жок. Ооба, токтотулду жана биздин
мекендешибиз Чыңгыз Асанбайұлы. Мынтип эми убактысынан мурда 2 мүнөт 5 секундада каршылашынын үстүнөн техникалык нокаут менен жеңишке жетип турган чагы. Куттуктайбыз жана мыкты бир Чыңгыз Асанбайұлы. Башында эч кандай ашыкпастан каршылашын жакшы окуп байкай алды, андан соң аны мына ушинтип жыгытып алып ыңгайлуу бир позицияга келтирип алып каршылашын техникалык нокаут менен жеңүүгө толук мүмкүнчүлүк алды. Жана борбордук бөлүктөн бул спортчулардын жеңиши дагы экен, спортчунун эле эмес, жалпы анын ошол машыктырган, жалпы аны эле колдоп жүргөн көрөрмандарын дагы бул жеңиш менен куттуктап койсок болот. Ал эми ардактуу тилекөөрчүлөр, бул WEF 58 Profile 23 турнири экенин эсиңиздерге сала кетели. Бул беттеш Латвия Эртаймаш Федерациясы тарабынан аймактарды өнүктүрүү жылына карата Талас облусунда өткөрүлгөнүн дагы эсиңиздерге сала кетели. Бардык мына ошол WEF Profight турниринин тартып айткандай Эртаймаш кулаты боюнча беттештерди НТС спорт каналдарынан көрсөңүздөр болот. Биздин канал сиздер үчүн ар дайым кызмат кылууга даяр экенин эсиңиздерге сала кетебиз. Жана биз мындан кийинки беттешке албетте күбө болмокчубуз. Ал беттеш бир аз жеңил салмакта орун алат. Кайтылоодон кийин албетте кийинки беттешке назарыбызды бурабыз.